Ошентип 25 июлдан тарта мамлекеттик уюлдук телефондорду идентификациялоо системасы ишке киргизилди. Дүйнөнүн көпчүлүк өлкөлөрүндө эч актан бери иштеп келе жаткан бул эреже Кыргызстанга эми келди. Анткени бул коомдук коопсуздукка байланышкан эң башкы муктаждык. Соңку убактарда Кыргызстанда телефон аркылуу алдамчылыктын ар кандай түрү көбөйдү. Электрондук капчыгында болгон акчасын шыпыртып ийет, алган эмес 100 миңдеген насыя кантип моюнуна илинип калганын түшүнбөй калгандар соц тармактарда жайнады. Адам өмүрүнө коркунуч жараткан эл аралык террорчулардын, коркунучтуу кылмышкерлердин башкы куралы дагы дал ушул телефон. Мындан улам Кыргызстанга алынып келинген ар бир телефон мамлекеттик каттоодон өтүшү керек. Бир уч контрабандисттердин убаракерчилиги деп улут коопсуздугуна көз жумуп койгон болбойт. Телефондорду каттоо анчалыктыр оор иш эмес. Учурда колдонулуп жаткан бардык телефондор автоматтык түрдө катталган. Ал эми жаңы алынып келингендерди 3W чекит име чекит KG шилтемеси аркылуу оңой эле каттап алса болот. Система ишке киргенден кийин алгачкы 2 айда жеке телефондорду каттоо бекер болот.